Batken şaharının Kızıl Jol kvartalındağı Mıyzama Jayımarov köçesinde kızılsızlıktan çıkıp ketken mıyzamsız kuruluşlar Batken şaardık merias tarafından alınıp jatat. Buga çeyin şaar turgundarına şaar merias tarafından bir kança ire tüşündürüü işleri jürgüzülgön bolçu. Көчөлөрдүн кеңейтилип жаткандыгын шаар тургундары кубануу менен кабыл алышкан. Анткени көчөлөрдүн тардыгы жергиликтүү жашоочулар үчүн да ыңгайсыздык жаратып келген. Шаар тургундарынын айтымында кээ бир жашоочулар 4 метрге чейин кызылсыздыктан чыгып кеткендери да болгон. Эми ал мезгилде мындай эмелер жок болчу, шаар эмес эле. Ошондо кызылктебиз бар, уруксат менен бардыгын кылган болчубуз. Мына эми шаардын келечеги кеңейсин деп келип бузса буздуруп жатабыз ыраазычылык менен. 4 метр бузуп кирди ичкери. Бизде каршылык жок, ыраазыбыз. Кайсы шаарда болсун. Техникалар көбөйдү, мезгил учуру оңолуп, эл өстү, техника көбөйдү. Кыскасы жолдор кенен болсо болбойт экен. Баткен шаары шаар статусун алгандан бери бир канча инфраструктурасы жакшырган менен алдыда дагы жасала турган иштер көп. Бирок ошондой болсо да шаар мэриясы тарабынан тынымсыз аракеттер жүргүзүлүп жатат. Сабир Абдисаматова, Рыскелди Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.